Да, директор Ванды. Мене? Но это не точно, подожди. Ну, скорее всего, шумный лёд. Мне классно, азыр чесене чыгат да. Кабинетте киргенден кийин да. Кичине бүтүсүдө куанасы деп демексең болуп чыга бул. Деп, э? Өтө көп кубанып алды. А, кичине кайгырды. Бул өтө деле кайгырып алды кичине. Ну, кичине кайгырып койсоң, ул сөтө кешип кетет бай, э? Азыр эмне дейм? Киргенден азыр киресиң да, чечкинди болсун. Чечкин бүлүп жүрбөсүн. Саламатсыңар ба? Насатпы? Вот у двери стоял, не заходил. Как дела? Что не заходил? Кокпо, я тебя не съем, Кучикан. Садись. Спасибо. Я сейчас тебя куда там? Куда что? Не надо никуда куда-то. Рома, никуда там, а куван там. Вот есть же у нас куван где, куван там, куан там. Значит, обрадую. Точно. Куван там, ага. Замер. Значит, я тебе сейчас куван там. Алия Руслановна уходит баллотироваться. Это не куван там. Хотя почему куван там? Она же идет баллотироваться, может стать депутатом. Значит, у меня два кванта. Первый кванта, она идет на выборы. Второй кванта, я тебя назначаю ИО генеральным директором моего канала. А, ты еще не думал? О, все это манисим, вот что там, брюк, цена. Куантам, нар түшүнбөдөм. Ого! Куантанамо. Звучит как Куантанамо. Мен сени Куантанама. Ого! А страшно становится. Ушунун тамашаларын эч түшүнө бербейм. Негизи башында билгем. Мен ген директор кылып шайларынчы. Аны болсо тиги директордун секретаршасы Розама айткан. А, баса, Роза менен аябай эң жакын досум. Ал мага анча-мынча ушактардан айтып турат, свежий ушактардан. Негизи кайсы эле компаниянын досум ошол жерде секретарша менен жакшы мамиледе болуш керек. Замир замдиректор болгондо эле дароо мага подход кылып баштаган. Ну, анткени мен шефтин жанындамы да постоянно. Так что со мной дружить это полезно. Ну, анын үстүндө мен өзүмдү эле чашкамын го. Көбү мени айтышат, Мэрилин Монрого окшошсуң деп. А, жок-жок, Мэрилин Монро эмес. Таттыбай Турсунбай. А, слушай, Замир, а как твое имя на русский переводится? По-моему, Советтер Союзунун учурунда коюлуп калганда, Замир, тынчтык үчүн, Замир. Прикольно. Да, это же имя. Тост. Да это не тост, это пожелание. Ну, с глубоким смыслом. За мир – это вот как бы пожелание. Пусть будет мир. Вот каждый, наверное, родитель, когда свой ребенок рождается, он дает имя со смыслом, с глубоким смыслом, с напутствием, с пожеланием. Так и вот за мир. А есть имя стать богатым? Да, конечно, есть. Ну, к примеру, Байбол. Имя... сильным. А есть Бекбол, Бекболот. Ну, а... стать президентом. А есть Билл Клинтон Бек. Да, точно, один был. Билл Клинтон Бек. Может быть. Прикольно. А мне понравилось прикол с крыскими именами. Это опыт нужно взять на международное вооружение. Вот, например, ураганы. Имя дают какие-то американские имена. Ураган Катрин. Хм. Бесполезное имя. Ни о чем. А так назвали бы Токтосу. И он остановился. Или, если город идет сильный ураган. Назвали бы его этот ураган Бурун. И он развернулся бы в другую сторону. Все,
Город спасен. Нужно предложить это в ООН. Роман Николаевич абдан акылдуу бизнесмен, телеканалдын ээси. Бишкекте бир топ ишканалары бар. Бирок ой жүгүртүүсү элдикинен башкачаракпы, аны адамдар көп түшүнө бербейт. Эң негизгиси иштин токо дээр жерин абдан жакшы билет. Короче, Алия Руслановна идет на выборы. И это хорошо. У меня будет знакомый депутат. И она очень хороший руководитель и журналист. И очень хорошо знает народ. И она будет очень хорошим депутатом. А вот, значит, Замира я не уверен. Да и не против. Ладно, значит, Замир, так. Алия Руслановна предложила твою кандидатуру на место исполняющего его директора. Я, конечно, до конца не уверен, но и не против. С завтрашнего дня ты будешь временно исполняющим на 3 месяца. Исполняющий директор? Да, исполняющий обязанности. Да, кстати, как это будет на кыргызском? Облом. Как говоришь? А, милдетин аткаруучу. А генеральный директор как будет? Так и будет генеральный директор. Да нет, хорош. Ну, есть же нормальный кыргызский перевод. Есть, но башка мүдүр. Бирок бул вариант эл арасында жакшы тарай элек да, жөн эле генералдык директор деп эле айтылат. Башка мүдүр, да? Да. Значит, ты будешь милдеттин аткаруучу башка мүдүр. Нет, там немножко наоборот. Слово переставьте. Её генеральный директор деп эле коюңузчу, а то башка мүдүр звучит плохо очень, как бүдүр. А что значит бүдүр? А бүдүр это маленький горка на лицо. Да нет, прыщик. Бүдүр значит прыщик. Ну вот и замечательно. Через 3 месяца будет ясно. Или ты башка мүдүр, или башка бүдүр. Башка бүдүр. Башка бүдүр. Өзүңдө тантыксың да, эми шефтердин көзүнө тантыбай эле. Спасибо, деп чыгып кетпейсиң да. Эми мен анын мен айткан жокмун бүдүр деп. Анын жанагы тен деген немени чыгарган тамашасы да. Билесиңби, мүдүр звучит как дүмүр. Мен сенин экинчи башкы дүмүр деп. Кеттим бар анда эмес. Мени кабатырлантып аткан жанагы милдетин аткаруучу деген жери болуп атпайбы? Ошондо мен 3 айдан кийин менин ордума башка бирөө ну, алып келип отургуз коебу. Ой, кудайым ай, Замир, ну не переживай, 3 айда тенден башка жакшыраак вариант чыгып калса деп атат. Ну вдруг да? Ну если чыкпай калса өзүң эле кала бересиң, анча эмнеле болуп атасың? Чыгып калсачы, Розочка. Алия Руслановна эле сени 5 жыл мурун временно эле зам кылган билесиңби? Ну вот, эми ошондон 5 жылдан бери чыкпаган 3 айда чыгып калат экен да. Сени көрсө эле күлкүм келип атат. Ладно, сен эми дүмүр болуп кала бер. Дамир эжен отчеттору эмне болуптур? Сүлдүрүп жетишип берем. Эй жаштар, эмне ушак деп? Эмне Роза экөөбүз отурсак эле ушакташкан болуп калмак белек. Анан эмне алдыгы балмузак менен кызматтык кат жазып атасыңар. Абаса, бул Розанын өлбөс балмуздагы. Кандай өлбөс? Дайыма эле минтип бир аз көңүлү чөксө, өлөөр алдында деп бир чакка балмуздак заказ кылат. Ансы дайыма өлүмдөн сактап калат, андайда фигурасын да унутуп коет. Зато мен фигурам татынакай. А мага сенин фигураң жакпайт. Ме, балмуздагын алдына коюп ал. Анан шеф көрүп коесуң. Биринчи алкаш көйсүн тыйып алсынчы ушу. Роза, а мүмкүн Дамир эжени директор кылып койсочу? Бөрү Басарова эмнеби? Ээ. Бөрү Басарова жакында базарга барып памп көрсөтөт. Мен серьезно эле айтып атам. А мүмкүн Дамир эжени алсачы? Ой, кылбайт, коркпочу. Ни за что мен аны директор кылдырбайм, не? Эми аны сен чечмек белең. Замир,
Алтыным, мен биринчиден бул жерде не последний человек. Ушуга чейин Бөрүбасарова директор болгон жокпу, и дальше болгойт. Ну и вообще, если директорлукка ошол Бөрүбасарованы кылса, сразу эле ошону коймок. И о гендиректорлукачы. Анан эмне дебейсиз бул? Бөрүбасаровачы, башынан эле номер биринчи кандидат болуп келген компаниягачы. Ну там Алия Руслановадан кийин. Анын күйөөсү бар, мэрияда иштейт. Ну там такой старший специалист да, шишка да. Анын кичине эле тиги Бөрүбасарова байкуш көрүүгө акча тапса, аны сабап тепкилеп салат экен. Ошон үчүн күйөөсү аны гендиректор кылдырбайт. Ну аны тиги Замирге айтып зачем да? Пускай он думает, что я здесь авторитет. Так что Бөрүбасарова гендиректор болбойт. Замир. Жаңы вариант чыкты окшойт. Оке, жаңы вариант чыкты, карасаң. Эмне экен бул? Резюме. Кыял чоро тегиндейт, МГУ имени Ломоносова, Москва. Практика ОРТ-тан өтүптүр, ООНда иштептир, ищу работу в городе Токмок дейт. Ой, МГУ дейби? Токмокто эмне бар экен, эмне буга тууралуу? Ал кайсы ООНда иштептир? ООН эмес, ООН, Бириккен Улуттар Уюмунда иштептир. Эми жүрө бербейби ошо МГУсунда эле туурабы? Ошону айтпайсыңбы? Айрып салчу муну. Муну айрып салайынбы? Замир, сен ноктосу жок, торпок болбочу. Муну кантип айрып салам? Мага ишенип берген документти. Роза, эмне кылып отурасың сен ушуну карабай? В смысле карабай, эмне кылып жүрөсүң? Ты такой странный, мен алып келип бербегенден анан сага ким алып келип берди муну? Замир, эсиңе келчи, честно. Вообще я думаю, Замир, зарысы такой неблагодарный, мен сен мен иштешпейм дальше, мен вообще не буду тебя поддерживать. Мен лучше жана кыял мен иштешем. Да? Роза, Розочка, эми тамаша эми. Все, мен сен иштешпейм, болду сүйлөө вообще. Роза. Кыял чоро деген кайдан чыга алды бул неме билбейм. Азыр главное мен авторитетимди сактап калышым керек да бул жерденчи. Замир жана башкалар бүт бар ойлошот да меничи тиги Алия Руслановна, Роман Николаевич менен жакын депчи. Мен да алып эле ошентип көрүнөрүм да элдергечи. Ну антпесе мен обычный секретарша болуп калгандыкпаймы, правильно? КСРКС кылып или там кофе принесла да. А мен антпешим керек. Мен азыр өз авторитетимди сактап калышым керек. Кире бергиле. Розочка, сага бир суроо берсем болобу? Эшикке эмне менен такылдаттың? Эме менен Кабыл болду. Кон башка болду. Рахмат. Жээнде бир кагаздар резюме бар экен. МГУ-ну бүтүп келген турбайбы? Эмне? Токмокко келиштейт экен. Билбейм, ошентип атат го. Токто. Сурайынчы. Телефонду да алчы, мен чала карайын. Силер сурашыңар мүмкүн. Замирге жан тартсам, резюмени шефке алып кирип эле койбойбу? Жоготуп алмыш болуп койбойбу деп ойлоп атасыңар, э? А мен айта албайм, мен өз ишимди аябай так билем. Секретаршанын иши кандай? Секретаршанын иши документтерди жоготпой шефине жардам берүү. Туурабы? Элестетсеңиз, сиздин секретаршаңыз эле документтерди жоготуп атса. Демек ал абдан начар секретарша. А мен өз ишимди дагы бир жолу айтам, так билем, менде бир да кагаз жоголбойт. Уф деп көп акыл сөздөрдү сүйлөп салды. Азыр эле келе бер. Эми созуп эмне? Бүгүн коллектив менен таанышасың. Эртең иштеп баштайсың. Болуп тур анда. Көрүшкөнчө. Жакшы болбодубу? Качандан бери ушундай кадрды издеп жүрдүм элем. Ушул кыял келер менен сразу директор болобу. Ким айтты? Ким
көрмөгөн жерден сурасың? Жок эмал. Келсин, иштесин, коллектив менен таанышсын, көрсүн биздин иштегендерди. Анын көрө жатарбыз. Мажура. Эже дагы бир суроо берсем болобу? Эми силер кетип атасызго? Анан тиги Замирди сразу ИО гендиректор кылып атпайсыңарбы? Ошону сразу эмнеге сразу деген директор кылбайсыңар деп сурайын дегем да. Просто видите, азыр коллективдин ичинде ар кандай сөздөр ушактап атат. Только бурбасар басага ушу кайгы муңун айтпайт болуш керек, э? Анын кайгы муңун мага башка бирөөлөр айтып туруш. Айтпайт. Эми сурап калыптырсың, Розочка. Хорошо. Эми Замирдин бүгүнкү күнү ИО болуп отуруп аткан себебин айтайынбы? Мына Кудайым буйурса мен депутаттыкка азыр коюп атпаймынбы? Өтпөй калсам андай өзүмдүн ордума келип отурам. А өтүп кете турган болсом, балким Замир келип отурат, балким башкасы отурат, аны бир гана Роман Николаевич гана чечет. Анан силер мындан интрига кылбай эле коюңуздар, Розочка. Андан көрө азыр барып коллективге ошону түшүндүрүп айткыным. Биякта эч бир мындай чатак деле жок, интрига деле жок. Не волнуйтесь, работайте деп. Работайте деп кое берле бар, ишиңдирлер бул сөздү. Болду. Айтып коёт го. Желмогуздун кичинесинен көр деп. Мына менин Розочкам ошо желмогуздун бири. Бирок тактыкты ушундай сактайт. Иштегендердин баары андан коркушат. Бизге ушундай адам абдан керек. Эми мына өзүн секретарша, бирок жүргөн турганы аппараттын жетекчисиндей жүрөт. Бизге ушундай кадрлар керек. Эми мен бул жерден кетип калсам, Замирдин Замирди башкарып ала турчу ушул Роза. Эң башкысы кыял деген эме азыр директор болбойт экен. Азырынча ИО гендиректор жанагы Замир деген кемчинтой. Азыр барып мен аны сүйүнчүлөп коеюн да мен кылган киши болупчу. Ошол бул биринчиден. Экинчиден 3 айдан кийин ким бизге директор болуп келет, я примерно знаю. Алар деген Алия Руслановна биринчи кандидат. Экинчи кандидат жанагы Замир. Үчүнчүсү кыял деген мырза. Ну если кыял өзүн баягы с хорошей стороны көрсөтсө да. Ошол так тиги эко менен жакшы мамилени сактап калышым керек. Тиги кыялды дагы өз карамагыма алышым керек. Ну и мал мендей кыз үчүн ер. Розочка, бул сага. Мен ушуну талдап коюп атасыңбы? Бирдем болсо эле мага атылып келесиң сен. Между прочим, мен сени көтөрүп атам, уктуңбу? Тияка алып келип аткан мен. Розочка, кечирип койчу, итип менден кетти. Болтур эми айтчы, эмне кылайын, айтчы, айтчы. Розочка, кечирип койчу. Укчу. ИО гендиректор болгондо мен зарплатамды көтөрөсүң, мага повышение бересиң, уктуңбу? Розочка, эми мен ИО болгондо эмес, жанагы гендиректор болгондо эле көтөргөнчү. Себеби элдер кичине ит ойлоп калабы? Айтым эле кой, сенсиз эле көтөрүлүп алам мен. Просто мен сени сынап атам. Короче, Роман Николаевичке серьезный адам керек экен гендиректор болгонго. Ошол азыр сенин кандидатураңды караштырып атышат. А бүгүн, кстати, жанагы Кыялбек деген эме келет. Анан кимди шайлашат экен анан? Ой, коркпочу, айланайын, ИО гендиректорлукту сага койдук биз азырынча. Менин суранычым менен. Розочка, баары бир алып койчу бул сага. Кереги жок. Сен мага сары камышка путевка алып бересиң. Уктуңбу? Каяка? Сары камышка, Замир, путевка алып бересиң мага. Сары камышка качан акча кетип келди? Макулмун. Эми ИО гендиректор деле жакшы кызмат. Эми алдыда дагы 3 ай убакыт бар да, өзүмдү көрсөткөнгө убакыт жетет. Розачы эмне күйгүзөт да күйгүзөт биз чечтик деп. Эми ал болгону шефтердин шокасы да. Бирок шайтандын чоңуна эмес, кичинекейинен коркутат. Ошондуктан Роза менен мамилени жакшы кылып аны кармап кое бериш керек. Анткени ал жолду калтырбайт. Саламатсызбы? Саламатсызбы. Алия Руслан өзүндө? Өзүндө, бирок азыр киргенге болбойт. Бош эмеспи? Бош эле болсо керек, бирок секретарша келсинчи, э? Сиз катчысы эмессизби? Мен сизди катчысы го деп атпаймынбы? Менби? Катчыбы?
Жоқ, еркек кіші секрет ашуы мүмкін. Бұл жерде еркек пе, аял бы, бұл жұмысты атқаруда алардың айырмасы жоқ. Еми, мына гүлді көріп отырсыз ба? Шоколад. Демек, бұл жерде қыз кіші істейді де, мен түсіндім. Не обязательно. Гүл, шоколад, ал еркектерге де жағышу мүмкін. Мысалы үшін, маған екеуі тең жақпайды. Бұл деген мен ойымша гендердік теңсіздік болып қалды. Жаңа қыз келіп қалды. Гендер, пендер жөнінде сөйлеген жаңа феминист неме ұқсайды. Бірок бұл болғандай нәрселерге спорт етіп өткен да енді жеңейін деп аттым, бірок кішкене білім жетпей жатты да. Бірок неше емкіде фактылардан шұғылтып келіп спорлашқанда жеңіп салдым. Мен 15 минутқа шығып кетсем, жаңа Замир деген неме бір феминистка менен спорт етіп атты да. Эми келсем экөө ушундай бир ажылдашып атат. Ал эми башка түшсө байтал жолго дегенчи, буга кандай карайсыз? Жок эмес, мындай да. Роза түшүндүрчү. Эмне базар болуп атасың? Балдар, кыздар, эмне ызычуу деп? Эмне спорлошсоң, пожалуйста, эшикке чыккыла. Же деп кагып, түз эфирге спорлошкула. Но биякта темирде тартип болуш керек. Мен Алия Русланова келген болчумун. Алия Русланова сени бүгүн кабыл ала албайт. Ал деген кыял деген мырзаны күтүп атат. Эң жакшы экен. Дал ошол кыял чоро тегин деген мырза мен болом. Анда кире берсем болот экен да, көпкө күттүрбөй. Кыз киши. Мен эркек киши керек деп күтүп аткам. Айтпа мен деле. Мен деле бир шарттар бар. Муну мен өзүмө секретарша кылып алам дагы. Сени эртеңки буйрумунан баштап өзүмө зам директор кылып алам. Мо эмгүүндү бүтүп келген кызды секретарша кылам деп Самирден мээ жок да, мээ жок. Менин оюмча шефтер муну кыялдычы. Зам директор кылышат да бүгүнчү. Анан ошондо Замир экөөнүн ортосунда прямой конкуренция болот да. А тиги кызды көрдүңөрбү, ал Замирди эки бүктөп бир жутуп койчу кыз. Ошон үчүн мен поддержка кылбасам Замирге, Замир просто пропадет. Жаман кайтырбай экен. Зам директорликти Розага обещать этип койгом. Неге дебейсиң, арсөө мен кеткенден кийин менин ордум бошойт да. Ал эми жанагы кыял дегенде болсо, шефтер менин ордума сөзсүз зам директор кылып коет болуш керек. Анан болсо Роза аны жөнүнө тытып же коет. Демек жакында женские разборки. Только в мою пользу. В мою пользу. Алия Руслановна, мы вам желаем большой кекелик. Какой кекелик? Роман, не кекелик, а игелик. А я что сказал? Вы сказали кекелик. Это значит по-русски куропатка. Но я же вам не куропатка. Ну что, правильно? Большой кекелик – это хороший игелик. Ну хорошо, ну спасибо вам и за кекелик, и за игелик. Спасибо. Рахмат. Эми, кетерин алдында, расмий түрүндө баарын сиздерге тааныштырып кетейин деп атам. Мына бүгүн анча-мынча эмелер болуп атат. Менин ордума милдетти аткарып, мына биздин өзүбүздүн коллегабыз, жакшы билесиздер, Юлдашев Замир келип атат. Демиранын ордуна Айнура. Айнурачка келип атат. Айнурачка сизге дагы келип. Анан эң негизгиси мына Замир мырзанын ордуна буюрса, мына ушу Москвадан атайын МГУ-ну бүтүрүп, андан кийин ОРТ-да да иштеп, ООН-да да иштеп жүргөн жакшынакай таланттуу красавица кызыбыз келип, мына өзүнүн талантын ушу биздин телекомпанияда жакшынакай эмгегин сиңирет деп ойлойм. Жакшы иштейсиз, ийгилик кааламакчымын. Кыял чоро тегин кыз. Сизге дагы ийгилик. Мына эми баардыгыңыздарды тааныштырдым, баардыгыңыздарга ийгилик кааламакчымын. Сиздерге дагы ийгилик жана кекелик. Рахмат, рахмат. Рахмат, рахмат Роман Николаевич, рахмат Алия Руслановна, жана жалпы жамаат. Сиздер менен бирге чогуу ушул жерде мына биздин катарга жаңы кошулган кыял чоро тегинди кош келиптирсиң деп
жамааттын атынан жана жетекчиликтин атынан ушул белекти тапшыртууга уруксат этиңиз. Скромный подарочек. Сизге. Рахмат. Мелисанда, биз ишти баштай берели. Рахмат. Мен ишке атым, мен бүгүн да кетип калды го тиги. Сен зам директор ордуң да кетти. Кызыктын баары эми башталат. Фас. Thank you.